Салам, достор! Сонун бир проект чыкты. Сөзсүз түрдө регистрация болуп, азыркы учурда бекер берилип жаткан өзүнүн тарифин бекер алып калыңыздар. Бул жерде регистрация болуш үчүн эң эле оңой. Бул Select дегенди басабыз, андан кийин бул жерден Кыргызстанды издеп табабыз. Кга түшсөңүздөр эле бар, Кыргызстан деп турат, мынакей, 331 менен башталат. Андан кийин номерибизди жазабыз, 773 деп туруп номериңиздерди жазасыздар да, мынтипчи. Андан кийин бул жерге пароль түзөсүздөр, ошол паролду бул жерге кайталап жазасыздар. Пароль түзгөндө англисче жазыш керек, англисче чоң, кичинекей паролдорду түзөбүз. Андан кийин бул WGML дегенди эмне жерге кайталап жазабыз. Булар чоңу чоң, кичинеси кичине болуп жазылыш керек. Мындай болупчу, чоңу чоң, кичинеси кичине болуп жазылыш керек. Андан кийин бул код деген жерге мындай ушул кодду жазасыздар. Андан кийин регистрация дегенди басабыз. Мен азыр логин, паролумду жазып кирем. Так, чоң К, Б, К, Н экен. Логин азыр мен немен, пароль туура эмес болуп атат. Ой, жок, пароль дейм да, могул жерибиз 331 менен башталыш керек да. Эми мына код алмашып калды, байкасаңыздар. Ушул кодду кайрадан өзүндөй кылып жазабыз. Так, мынакей, жазып кирип алгандан кийин бизге мына Home деген главный экранга чыксаңыздар, бул жерде мына Free деп турат, бесплатно берилип атат. Ушул нерсени алып калыңыздар да, 40 күнгө бекер берилип атат. Күнүнө 3,84 дейби жазылып турат, саатына 06:16дан дейт. Ушул жерди басып, мына Free дегенди басып алып коебуз. Бул жерде алып койгондон кийин, буну алганын каерден билебиз? Мына Инвентарь деген жерде түшүп калат, могу ушул жерге түшүш керек. Андан кийин Мой баланс деген жерге реферал кылсаңыздар, ушул жерден дагы Мой баланска берилет экен. Бул канчадан баштап чыгарабыз? 10 доллардан баштап чыгарабыз жана Mondayден Fridayге чейин чыгарсак болот экен. Friday деген канчанчы күн эле, бешинчи күнбү? Monday, Tuesday, унутуп да калыпмын англис тилин. Ой, ошондо 5 доллар комиссия алат экен. Канчалык көп болсо, өзүбүзгө жакшы. 24 сааттан 72 саатка чейин акчабыз түшөт экен. Главный, бул жерде без вложения иштеп алсаңыздар болот. Ушул нерсе кандайдыр бир адамдарга берилип, кийинчерээк токтотулуп, берилбей калышы мүмкүн да. Ошондуктан азыр кирип алып коюңуздар. Эң оңой, өтө оңой жол менен ушинтип эле алып аласыздар.